Полный коммуникация, центральный, 200 квадрат метр болгон особняк сатууга чыкты. Гагаринадан 150 квадрат метр болгон, центральный канализация, газ, баардык шарттары менен үйү 220 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүш жолдору болот. Көчөлөрү абдан кенен. Бул жагында бала бакча, мектептен көйгөй жок. Үйгө баруу үчүн Гагарина, Ак Ордо 1, достор. Мына бул жагы Тагай би болуп калат. Гагарина көчөсү менен келе жатып эле, бул жерде Ак Булак көчөсүнөн бурула турган болсоңуздар, ушул жерде 150 метр аралыкта сатылып аткан үй жайгашкан. Ар жагы боло турган болсо, бул жагы, достор, Элмирбек Иманалиев көчөсүнө дагы бир топ жол бар. Кар күрөө деген жумуш жок. Короо толугу менен навес, брусчатка, сол тарапта ушундай арчалар менен кооздолгон, оң тарапта ала турган болсок, лиственница жана ошондой эле бул жагында бир мини швейный, достор, цех жайгашкан. Ушуна менен мыйзамдуу чектер сакталган, арчалар короонун аягына чейин навес, кондиционер үйдүн ичинде. Сол тарапта мына сыртка жаткана, андан сырткары очоккана кенен болгон. Аш үй дагы бар, бул жагында жашылдандыруу дагы орун алган. Эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү, сырты утепление болуп, кызыл кирпичтен салынган жана ошондой эле сырты ушундай кооздолгон. Кире бериш теплый пол, кафелденген, оң жака кийимдер, бут кийимдер коюучу жай. Кире бериш потолоктору бийик, киргенден кийин сол тарапка өтө турган болсок, кенен болгон эки терезеден турган кондиционер, телевизорный зона, жаркыраган зал. Түз оң тарапка өтө турган болсок, мына, достор, бул жакта туалет отдельный, жана ошондой эле оң жагында прачка, сол тарапка өтө турган болсок, кенен болгон санузел орун алган. Аура өтө сонун. Арка менен мына кухняга өтүп кетебиз. Кухнядагы жаркыраган, өзүңүздөр көргөндөй кенен. Анда эмесе экинчи кабатты көрсөтөлү. Экинчи этаждын чыга бериши, достор, оң тарапка өтө турган болсок, холл орун алган, кенен болгон. Жана ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, ата энелер үчүн спальный жайгашкан. Жана ошондой эле экинчи этаждагы балкон орун алган. Кошуналар менен, особняктар менен сиздики дагы мындай дал келе тургандай. Жана ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, бул жагында дагы бир детский бөлмө жайгашкан, кабинет сыяктуу экен дагы бул жерде. Жана ошондой эле детский бөлмө сол тарапта жайгашкан, баардык шарттар түзүлгөн. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0500 68 68 10 номерлерине. Базар жок Элдар Доллар каналдарына катталып, достор, Ак Ордо 1ден Гагарина жактан особняк издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.